Мамлекет биздики. Эмне үчүн биз ошол мамлекетте иштесек болбойт? Байпак сатып жүрүп деле парламентке баргандары бар, торпок сатып жүрүп баргандары деле бар, физик болуп жүрүп баргандары бар, химик болуп жүрүп бар, арак сатып жүрүп баргандары бар. Анан элди акыйкатка багыттап, дин айтып жүргөн адам барса, эмне жарашпайбы деген сөз деле айтылат да. Депутаттын иши мыйзам чыгарыш, ошол мыйзамды сакташ керек болсо, жок, доктуркана ачып, көпүрө салып жүргөн деле депутаттар бар да. Ал депутаттын иши эмес. Депутаттын иши адамдар канткенде бактылуу болот, ошого аракет кылып, кудайга жага турган туура мыйзамдарды чыгарып, ошонун иштетилишин көзөмөлдөй турган орган да. Анан бирөөгө алып барып суу алып берип, бирөөгө чай алып берип, анан бирөөгө мечит салып берген, ал иши бар. Аныкы мечит сала турган башка бирөө, көпүрө салган башка бирөө, суу чыгарган башка бирөө. Анан арзан пиар кылып эле, көрүнгөн жака телпеңдеп барып эле, оюн болгон жерге барганда эле деп отуруш керек депутат. Эгерде менин колуман келе турган мыйзам чыгара турган болсом, депутат ачканга барбаш керек эч жака.